Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин кичи мекени Акман айылы 2 жыл 7 ай митинг, нааразычылык акцияларга бөлөнүп келсе, учурда бул айылда чоң салтанат майрам болуп жатат. Акмандыктар Өмүрбек Текебаевдин келишине күн мурунтан даярданышкан. Айыл кире беришине кош келиңиз Өмүрбек Чиркешевич деп жазылган баннер илинип, айрым тургундар улуттук кийим кийишип, өзгөчө сый урмат менен тосуп алышты. Өмүрбек Текебаевдин келишин энеси Тилла апачалык эч ким зарыгып күтө албаса керек. Ал уулунун эсен-аман эркиндикке чыгышы миң күн тиленип күттү. Тилла апа баласы Өмүрбекти бек кучактап, бооруна кысты. Бул майрам Акман элине оңой олтон келип калган жок. Атамбаевдин режими элетиктердин дагы түн уйкусун бузуп, алардын эркиндикке, адилеттик үчүн аттанган күрөшүнө күчтүү тоскоолдуктарды жаратты. Бирок бийликтин айбаты элетиктерди мертинткен жок. Анткени алар Өмүрбек Текебаевдин мыйзам алдында ак экендигине бөркүндө ишенишүү. Мына бүгүн биздин Акманда, Базыргон Акманында кош майрам болуп атат. Анткени биздин Акмандын кулуну Текебаевдин бошошу акталышы ак ийлип сынбайт дейт, ийип көрүштү сынбады, дагы аппак болуп тазаланып чыкты. Биз көптөн бери күткөн кубанычтуу күндөр мына бүгүн келди. Көптөн бери күтүп жатканбыз. Ак ийилет бирок сынбайт деген сөздү кайрадан дагы мына башыбыздан өткөрүп, жакшы алдыбызга келип, жакшы маанайда учурашып турабыз. Мен билгенден Өмүрбегиңизди 30 жылдан бери билем. Менин атам, апамдар өтүп кеткен 80-90 ушул баланы ошодон дагы жакшы берет, өзүнүн балдарынан дагы жакшы берет. Бунун ушул 91 жылдан баштап өзү мугалим болсо дагы саясатка улашып, саясаттын маңызын чыгарды. Мунун айткан дегендери только эл үчүн, элге болсун деген. Ошол үчүн мунун идеясын Кыргызстанда көп адамдар колдойт. Өмүрбек Текебаев менен учурашуу үчүн Жалал Абад облусунун баардык райондорунан, Баткен, Ош облусунан дагы адамдар келип жатышты. Бата менен эл көгөрөт демекчи. Бүтүндөй 100 000 жарандардын колдоосу Текебаевга түрмөдө да кайрат, күч болуп берди. Мен бүгүн тилектештик жөнүндө ой айткым келет. Мен 2 жыл 7 ай одиночная камерада жалгыз болдум. 2 жыл 7 ай. Бул дээрлик 1000 күн. Бирок бир күн дагы өзүмдү жалгыз сезгенин жок. Анткени жаратылышта ушундай таң кала турган касиеттүү кубулуш бар экен. Эгер адамдар жана эгиздердей бол, бирдей ой жүгүртсө, бирдей тилек кылса, бири бирине күйсө, бири бирин колдоп жүрсө, алар бизге белгисиз болгон талаалар аркылуу бири бири менен тынымсыз күйлөнгөн толгонго комузду күйлөгөндөй болуп, алар моралдык, психоэмоционалдык бир жыштык менен бири бири менен байланышып турат экен. Мен сиздердин бар экениңиздерди, өзүмдүн жалгыз эмес экендигимди жана сиздер мени колдоп, эң негизгиси ишенип жатканыңыздарды сезип билип турдум. Ошондуктан бар болуңуздар урматтуу жердештер деп айткым келет эле. Жакында менин саясий аренага аттанканыңыздарга урматтуу акмандыктар, урматтуу базаргондуктар, 30 жыл болот. Мына ушул жерде отурган аксакалдар, менин курбалдаштарым, андан кийин биздин укалар, биздин балдар,
мына эми неберелерибиз колдоп бир ушул пикирде болуп жүрүшөт. Көпчүлүк менден сурайт, Текебаевдин долгожитель деп коет, саясий долгожитель болгону, саясий өлбөстүгүнүн сыры, секрети эмнеде деп. Кащей бессмертный деген болгон, жомок, орус жомогунда өлбөс Кащей. Ал өлгүсү келбей жанын ийнеде болот, кабат кабат жерлерге адам колу жетпесин деп катат экен. Менин өлбөстүгүмдүн узак саясий жашоомдун сыры жөнөкөй. Кащей бессмертныйдей болуп асказонун башына каткан эмесми сырды? Ал ар бириңиздердин көңүлүңүздөрдө. Силер мени эстеп, мени аяп, мени колдоп турсаңыздар, мен бармын. Көңүлүңүздөр кайтып ишенбей калган күнү мен жалп этип жок болом. Муну мен эле эмес, менин душмандарым дагы жакшы билет. Ошондуктан өзүн өлтүргүн келсе биринчи атын өлтүр дейт, аны жаманатты кыл дейт, анан эли керек болсо үй бүлөсү балдары атасынын атын айткандан уялып калсын дейт. Бул миңдеген жылдан бери зулумдар өзөштүрүп практикада колдонуп келип жаткан эреже. Мен азыр өбүрөкешкеч тилектештик жөнүндө айтып өттүм. Мен айырма анан авир тууралуу айткым келет. Акыркы бир айда Кыргызстанда эки чоң саясий ишмердин үйүндө мындай бир саясий окуя болуп атат. Биринчисинде элдерди чогултуп вальс бийлетип, ырчыларды алып келип ырдатып, бука союп, жылкы союп, көпчүлүгүнө акча берип болсо дагы, жасалма жол менен болсо дагы элди колдото албай койду. А мен кечеден бери бул жерде көрүп атам, Акманда кошунасы стулун көтөрүп келет, келиндер төшөгүн көтөрүп келип, бирөөсү беласын көтөрүп келип, накта чортаман карапайым элдин колдоосун мен ушул жерден сездим бүгүн. Чыныгы элдик колдоо, чыныгы айырма деген мына ушундай болуш керек. Сен 100 миллиондогон долларларга дагы дүйнөдөгү эч бир президентте жок хан сарайларды куруп, мыкты жерде жашап, башкача мындай жол менен барсаң дагы, бирок элиң, өзүңдүн элиң колдоп турбаса бул бир тыйын. Миң жамандыкта бир жакшылык жеңет демекчи, Өмүрбек Текебаев өзүн саясий куугунтук менен каматкан Атамбаевди кечирди. Бирок ал өлкө президенттери өз билгенин кылбай, мамлекет башчы мыйзам бузса жоопко тартылыш керек деген. Бул прецедентти Сооронбай Жээнбеков баштап бергендигин эскертти. Ошондо деле айтып атам, адилет болойлук, мыйзам сакталсын, акыйкат сот болсун деп. Жээнбековдун жасаган иштерин дагы туура болсо туура, туура эмес болсо туура эмес деп биз айтышыбыз керек, аны айтабыз. Бул эки дос чырдашты дейт, бийлик талашты дейт, дагы бир нерсе талашты билбейбиз, анан жаңжалдашып элди кыйнап атат деген ой пикир турат. Бул балким кандайдыр бир даражада чындыр, муну мотив деп коет. Себеби эмнекени бизге белгисиз. Чынын айтсам мени ал кызыктырбайт. Тарыхчы, саясатчы, мамлекеттик ишмер катары мени иштин жыйынтыгы кызыктырат. Анткени биз түзгөн система иштин жыйынтыгы аркылуу баа бериле турган системада. Жыйынтыгы эмне болду? Жыйынтыгы мурунку президент жасаган былык иштер ачылды. Үстүнөн иш козголуп, экс президент деген статус алынып, бүгүн тергөө абагында. Бул эмнеси менен жакшы? Көп айтат, бул эмнеси менен жакшы, бул жаман иш да депчи. Бул Кыргызстанда түшпөс хан болбойт деген чындыкты дагы бир жолу бекемдеди. Ороз Исаковдон башкасынын баары
мыйзам алдында коңтуталып отурат. Түштүк Корея абдан өнүккөн өлкө, аларда 8 президенти камалган. Бирөө атылган, бирөө жардан секирип сотко жетпей, жардан секирип набат болгон. Жакында эле бир атасы атып өлтүрүлгөн бир аял президент болду, аны дагы сенин подругаң, ортагың кеңешип элди башкарган экен деп ошону үчүн камалып отурат. Биз дагы ошол жол менен кеттик. Эгерде кийинки ошондой салт салынды, Сооронбай Жээнбек ошол салтты улап атат. Эгерде ал өзү жаман иштесе 4 жыл. 4 жылдан кийин мыйзам алдында жооп берет. Бүгүнкү эле көзү тирүү адамдар андан да сурап алабыз. Ал Атамбаев ушундай тагдырга криптер кылуу менен өзүнө чоң жоопкерчилик алды. Өзү чоң тобокелчиликке барды. Ушундай тагдырга да кайылмын деп ушуга бар болду. Бул президент. Президент деген бул сабак, үлгү деген сөз. Биринчи түгө түшпөскөн болбойт деди. Экинчиси мен бузсам мени да кыргыз элин так ушундай кылгыла, аябагыла деди. Ошентип жаңылануу процесси уланып жатат. Урматтуу мекендештер, туугандар, мына жаңы система келди, биз жакшы жашап кетпедик го деп айтышат. Эч ким алдыбыздагы ишибизди жасап бербейт. Тууганыбыз да, коңшубуз да, өзүбүз жасашыбыз керек. Мамлекет болгону шарт түзүп бериш керек. Сиздердин укугуңуздарды, менчигиңиздерди коргош керек. Ден соолукту кам көрүш керек, балдардын келечегине кам көрүп билим бериш керек. Калганы ар бир адамдын колунда. Биздин кимибиз да ошон үчүн өз тагдырың колуңда. Кыбырай бер, алгалап деп ар бирибизге кеп кеңеш айтылган. Атамекен партиясынын лидери Кылчайнашкан Кырдаалда бир болгон саналаштары жөнүндө кеп салды. Алардын бири Улуттар биримдиги партиясынын лидери Мелис Мырзахматов. Текебаев саясий куугунтук менен алыскы өлкөдө жүргөн Мелис Мырзахматовду эскерип, ал мыйзам алдында акталыш керек деди. Адакан Мадумаров мага көп айтчу эле: эй ака, тилмен көрөм да тилмен депчи. Эми менин сотум турат алдымда, бир эки айдын ичинде мен өзүмдүн тагдырымды чечишим керек. Бирок сөз келгенде айтпай койсом кыйналып кетем да. Азыр мен Искендер Гайкуловдун сөзүнөн улам бир пикирди эмне болсо дагы айтып коеюн деп чечтим. Мелис Мырзахматовду Оштоо көпүрөнү туура эмес курган деп 20 чиновнигин кошуп туруп иш козгогон. 20 чиновник. Бүгүнкү күнү ошонун 19 акталды. Ошолордун бири бүгүнкү Кемпиркөөрдүн атасы. Кош акталды. Адамдын актыгын далилдеш адамдын эле укугу эмес. Бул мамлекеттин милдети. Эл билбесе да ошол Кемпиркөөр билет, атам акталды эле деп. 19 акталса эмне үчүн Мырзахматов акталбады деген суроону ал өзүнө бериш керек. Кечирим сурап Ген прокуратура демилген өзү көтөрүп чыгыш керек. Анан Адакан айткандай, тилмен көрөм да ака, тилмен көрөм деген мына ушундай болот. Ошол жерде Улуттар биримдиги партиясын башкалар чакырып, бирок лидерин чакырган эмес. Ошол жерде күчтүү балдарды сен келе кал биздин партияга, сен бизден кошулсаң деген сөздөр аябай көп болгон. Бирок Өмүрбек Шишкевич именно биздин лидерибиз Мелис Мырзахматовду списокко киргизип, ошол жерде соттон алып койгонго чейин ошонун талабын коюп, бул жигит ак деп кошуп барды да. Текебаев жердештерине түрмөдө өткөн күндөрү менен дагы бөлүштү. Ал эми Текебаевди коштоп барган депутаттар Атамекен тарыхына бир көз чаптырып, партияда кайра жаралуу доору башталгандыгын билдиришти. Майрамыңар менен куттуктап кетейин. Бүгүн майрам. Акмандыктар үчүн майрам. Ата мекенчилер үчүн майрам. Анткени биз 2 жыл 7 ай кара кийген келинге окшоп жүрдүк да. Бир жакшылыкка бара албайбыз. Тойго бара албайбыз. Эмне үчүн? Тойго эле барайын дейсиң, тууган туушканын тою берет экен, жакшылык болот экен, бара албайсың. Анткени ойлойсуң, ата
Бир дос түрмөдө отурса, бир досу качып жүрсө, бир досу тек кантип барасың? Ошондой колго туш келип калды атам экенчилер. Эми жаңы этабы башталды да. Атам экен партиясынын жаңы этабы. Биз жашап атабыз, урматтуу акмандыктар. Ушул жаңы этабына мен ийгилик каалап келетилерим мүмкүн. Мамлекетибиз эгемендүүлүк алганына 28 жыл болуптур. Атам экен партиясынын түзүлүп саясатта аттанганына мына буюрса күзүндө 7 ноябрда 26 жыл болот. Ушул 26 жылдан бери Ата мекен партиясынын өзүнүн өнүгүү жолундагы тарыхына көз чаптырсак, система менен күрөшүү, монолиттүү бийлик менен күрөшүү, ураандастык алып чыгып демократия болсун, бийлик элге өтсүн, эл бийликти көзөмөлдөсүн, жер жерлерде жергиликтүү шайлоолор болуп, жергиликтүү лидерлер чыксын, үй бүлөлүк башкаруу болбосун, тоталитардык режим болбосун, сөз эркиндиги болсун, рынок экономикасы, либералдык мыйзамдар деп алып урушуп, ал ар дайым бийликке жаккан эмес. Ошондо 26 жылдан бери Ата мекен партиясы нече куугунтуктарга кабылган. Ал матрешка, ал таластагы курал салуу, ал түптө жумуртка менен чабуу, ал массалык маалымат каражаттары аркылуу үстөкө бостук калпты жалганды айтып лидерди, баарыбызды жаман көрүү аракети болгон. 26 жыл ушул тынган эмес. Мына тарых барактарын карасак, ар дайым система каршы келген. Анткени Ата мекен партиясын көтөргөн урааны, идеологиясы, сунушу, чечимдери бийликке эч качан жаккан эмес. Анткени үй бүлөлүк башкарууну бергиси келген эмес. Экономиканы көзөмөлдөөнү элдин көзөмөлүнө бергиси келген эмес. Сөз эркиндиги болуп, элдер чындыкты билгисин эч ким каалаган эмес. Ошондуктан бардык күч аракетин жумшап, ар дайым жаманатты кылгысы келип, иш козгоп, бирок бардыгы тилек алардык орундалган жок. Анткени урматтуу туугандар, сиздер колдоп турдуңар. Эми бул дүйнөдө көп ири саясатчылар, ири адамдардын көпчүлүгү, дээрлик көпчүлүгү түрмөгө олтуруп чыккан. Мен ошолордун бирин мисалга келтиргенмин. Георгий Дмитриев деген болгон, мына аксакалдар билет, болгариялык. Ушуну шайлоодун астында Германияда социал демократтар менен коммунисттердин таасири күчтүү баратат деп туруп, Рейхстагды өрттөп жиберди деп туруп, бир официант катындын айтуусу боюнча, ушагы боюнча камап коет. Бир жыл түрмөдө жатат. Ошонун сотунда 4 саат сүйлөп өзү ошондо болбогондугун, ал күнү Берлинде болбогондугун, поезд менен жолдо келаткандыгын башкаларды докажить этип туруп, фашисттердин соту Атамбаевдин сотуна караганда гумандуу болгон экен, бошотуп жиберет. Мен Текебаевдин акыркы 2 күнкү жанагы сотунда болдум. Өмүрбек 2 күн сүйлөдү. Жанагы немелердин бирисини калган жок. Мунча орусча айтканда пух прах болду. Бир дагы. Мен олтуруп жана сотко боорум урду. Башын көтөрө албай жерден. Эптеп жанагы эмесин шак окуду да качып кетти. Бул деген нерсе, мындай нерсе бул өлкөдө болбош керек. Мен өзүмдүн адистигим боюнча көп кишилер менен байланышып, алар мага кайрылып турат. Азыр көрүп атам. Өмүрбек түрмөдө отурганда көп кишилер кан басымы көтөрүлүп, ооругандан эмес, ушул кишиге күйгөндөн кан басымы көтөрүлүп атты. Эгерде коомдо тынччылык болсо, адилеттүүлүк болсо, оорулар да азаят да. Аны Өмүрбек өзүңүз билесиз. Аны мен врач катары айтып коем. Саясий толкундуулор бизде болбосун. Ошондо элибиздин ден соолугу дагы чың болот, көм жашайбыз. Балдар дагы, кийинки муундагы ден соолукта болушат. Ошондуктан баардыгыңарга, кыргызстандыктар, баардыгыңарга, жердештер, өзгөчө ден соолук каалайм, жүрөгүңөр оорубасын. Жолугушууга чогулгандар бири бирин куттуктап, жакшы каалоо тилектерин билдирип жатты. Алар мындан ары дагы адилет сот болушуна үмүт артышты.
Эске салсак, Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновтун соту 12 сентябрда башталат.